Эти менен туруп эле биринчи кезекте тоокторго жем берүү. Дээрлик 10 жылдан бери тоок багып келген Зинакан Камалдинованын ар бир күнү ушундай башталат. Ал ар бир тооктун психологиясында түшүнүп калган. Демек ар бирине өзүнчө мамиле жасалат. Мындагы негизги өзгөчөлүк тооктордун табигый азык заттар менен тамактандырылып жатышы. Менин тоокторумдун породалары ар түрдүүчө. Эттагы жумурткада бере тургандары бар. Арасында инкубатор менен чыккандар такыр жок. Баарын табигый жол менен гана көбөйтүп келем. Бройлерге окшогон породасы бар. Алар жумуртка берүүчүлөрдүн түрүнө кирет. Ошондой эле эт берүүчү миссисилер дагы бар. Бул тоок породасы эт берет. Алар аябай семиргенде баса албай калышат. Ошону карап сою беребиз. Америкуана же бизде сакалдары бар тооктор. Брама Светлая же байпакчан тоок породалары мындагы эң баалуу тооктор. Азыр алардын саны 80ге жетет. Жазгысын жөжөлөгөндө дагы көбөйөт. Үй канаттуусунун породасына ылайык 3 бөлүнүп багылат. Тооктор породасына ылайык бул жерде өз-өзүнчө бөлүнүп багылат. Бул жерде ак түстөгү тооктор бар. Алардын салмагы да беркилерге караганда бир топко жогору. Эң чоң тооктор 4 килограммга чейин салмак берсе, ал эми короздор 5-6 килограммга чейин жетет. Чарба ээси күн сайын кеминде 30 даанадан жумуртка алат. Аны 12-15 сомго чейин сатат. Тооктордун баасы да кымбат. 600 сомдон тартып 1000 сомго чейин. Ага карабай кардарлар мыкты породадагы тоокторду үйгө чейин өздөрү издеп келишет. Анын үстүнө бул канаттууларга илдетке каршы укол дагы берилбейт. Кар кеткенден соң дароо тоокторду сыртка чыгарбайм. Качан 2-3 жолу жамгыр жаагандан кийин гана аларды сыртка чыгарам. Антпесе аларга оору жугат. Анан бир айда бир жолу тоокторумду абдан чаңкатып коем да, эртең менен антибиотик дарыларды сууга чылап берип коем. Ошол менен алар эч илдетке чалдыкпайт. Тооктордон сырткары Зинакан эненин үндүктөрү да бар. Быйыл кыштын узак болгону үндүктөр үчүн терс таасирин тийгизди. Алар дагы деле жумуртка берүүнү баштай элек. Жылда болмалда алар жөжөлүп калчу. Гүлмайрам Рахманбердиева, Шахрух Эминжанов, Ош Пирим жаңылыктары.